Ассаляму алейкум, урматтуу Алам Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы, туугандар? Туугандар, бүгүн 16 ноябрь күнгө карата ноокаттагы валюта курстары менен сиздерди тааныштырып кетебиз. Бүгүн, туугандар, Азия банкта доллардын баасы 89, евронун баасы 96,40 жана рубльдин баасы 0,985, туугандар. Жана Доскирдо банкта доллардын баасы 89,32, евронун баасы 95,80, рубльдин баасы 0,985, туугандар. Мына, күндөн күнгө көтөрүлүп атат, туугандар. Коммерциялык банк Кыргызстан 89,30 доллардын баасы, 96,50 евронун баасы жана 0,990, туугандар, рубльдин баасы. Жана Бай Түшүм банкында доллардын баасы 89,2 жана евронун баасы 96 жана рубльдин баасы 0,985. Айыл банкта 89,15 доллардын баасы, рубльдин баасы болсо 0,985, туугандар. Жана акча алмаштыруучу жайларда рубльдин баасы 0,999, туугандар. Мына ушуну менен биз бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз, урматтуу туугандар. Эгерде, туугандар, дүйнөнүн булуң бурчуна, болбосо Россиянын булуң бурчуна учам десеңиздер, бул жакта Нуржамал деген эжебизден билет алсаңыздар болот, арзан гана беришет. Сак саламатта туруңуздар.